Урматтуу билим берүү тармагынын кызматкерлери, мугалимдер, сиздерди жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мугалим бул балдарды сүйгөн жана балдардын сүйүүсүнө ээ болгон инсан. Жаңы жылда үй бүлөңүзгө бакыт таалай алып келген, ишиңизге ийгилик, кут береке тартуулаган берекелүү, түшүмдүү жыл болсун. Адамдардын жан дилине илим билим үрөнүн сээп, жаркын максаттарга үндөгөн мугалимге кандай алкыш айтсак да жарашат. Окуучуларыбызды зор үмүт менен тарбиялап окутабыз. Окуучуларыбыз Кыргызстаныбыздын керегине жараган мыкты адам болсо экен деген ой ар дайым жүрөгүбүздө. Ошол үмүттөрүбүз ишке ашсын. Ылайым биздин окуучуларыбызды ийгиликтер жандап, жакшылыктар жолдош болуп жүрсүн. Пандемия шартында окуучуларга билим берүү ишин үзгүлтүккө учуратпай, аны тынымсыз улантууга зарыл болгон өзгөрүүлөрдү кыска убакытта ишке ашырдыңыздар. Ал үчүн сиздерге алкыш, агай эжейлер. Өз өмүрлөрүн келечек муунду тарбиялоого арнаган ардактуу мугалимдерибиз, өз салымыңыздарды өлкөбүздүн өнүгүүсү жана элибиздин тынчтыгы үчүн кошо бериңиздер. Сиздердин ишиңиздердин үзүрүн жалпы өлкөбүз көрө берсин.